Пирамида Кыргызстандагы алгачкы коммерциялык телерадио компания. Дээрлик 30 жылдын аралыгында 100'ден ашык ар кандай долбоолор ишке ашырылып, кенен аудиторияны топтой алды. Санарип технологияга өткөндөн бери Пирамида телеканалы өлкөнүн бардык аймактарында жеткиликтүү көрсөтүлүүдө. Азыркы убакта 73 киши эмгектенет. 98% аймакты камтыйбыз. Кыргызстандын Санарип аркалуу gelecekteki Kuday Büyüsü oylarımız şu telekanalda canlı serialdardı Kırgız diline götürüp efirden beri. Ondan sırtkarı olsa şu bizden özümüzdün regiondarda ondan sırtkarı başka ülkelerde korkunçlarda açığı hareketi. Telekanaldın berülörü mamlekettik jana rasmi tilde görsötülöt. Негизинен Google ачуучу, социалдык, экономикалык жана аналитикалык программалар берилет. Канал өз милдетин калыстык менен объективдүү түрдө толук кандуу аткарып, бардык деңгээлдеги мамлекеттик органдардын ишмердүүлүгүн өз убагында чагылдырууда. Ар бир кызматкердин жогорку профессионалдуулугунун натыйжасында телеканал коомдогу окуяларга жана өзгөрүүлөргө ыкчам түрдө реакция жасап, элге актуалдуу программалар менен телеберүүлөрдү көрсөтүп келет. Бул жерде мен 5 жыл иштеп, 5 жылдын ичинде ушу журналистиканын маңызы эмне экенин ушу жерде билдим. Социалдык материалдардан баштап парламент корреспондент болуп өстүм. Парламент корреспондент болуп өскөндөн кийин мен мындай саясий чоң бир сюжеттерди жасаганга ушу жерден үйрөнгөм да. Коомдун маанилүү жаңылыктарын чагылдырган телеканалдын 30 жылдык мааракесине ондогон коноктор чакырылып, министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Жылдыз Бакашева президенттин куттуктоосун жеткирди. Ошондой эле каналдын бир катар журналисттери маданият министрлигинин ардак грамоталары менен сыйланды. Телеканалдын учурдагы жетишкендиктери, андагы эмгек жамааттын талбаган чыгармачылык изденүүлөрү ынтымактуу иш алып баруусу менен тыгыз байланыштуу экенинен кабар берет. Мамлекеттүүлүктү бекемдөөгө, элибиздин кызыкчылыгына багытталган ишмердүүлүгүңүздөргө ийгиликтер коштосун. Арышыңыздар кең, максатыңыздар бийик болсун. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров. Телевидениядагы алгачкы жанрлардагы, ушу эркин жанрлардагы ушул каналда башталды. Мына бир мезгилде өтө кеңири белгилүү болуп кеткен могул арно концерти дагы ушул биринчи Пирамида телеканалында башталды эле. Бир топ долбоорлор, бир топ мыкты биздин алып баруучулар ушул телеканалда алгачкы ушул чыгармачылык жаткан циклдык жаңы берүүлөрдү ачкан. Мыкты журналисттер эмгектен. Учурда телеканалда 80'ге жакын кызматкер эмгектенүүдө. Журналисттердин өлкөдөгү маалыматты ыкчам жеткирүүдөгү ишмердүүлүгү бааланып, салтанаттуу иш-чара концерттик программа менен коштолду. Айжамал Болот кызы, Тимур Сыдыгалиев, Алатоо 24.